Саламатсыздар ба, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угуучулар. Уруксат берсеңиздер, 2 май 2020 жылга карата статистикалык маалыматка токтоло кетсем. Бир сутка ичинде жалпысынан 23 бейтап ооруканадан айык чыгарылды. Анын ичинен Бишкек шаарынан 9 бейтап, Ош облусунан 1, Жалал Абад облусунан 2 бейтап, Нарын облусунан 11 бейтап чыгарылды. Кайталап алынган анализдердин жыйынтыктары терс. Республика боюнча бүгүнкү күнгө чейин жалпы 527 бейтап айыгып ооруканадан чыгарылды. 2020 жылдын 2 майына карата республика боюнча тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жаңы 13 учуру катталды. Анын ичинен Ош облусунда 1, Ош шаарында 2, Бишкек шаарында 3, Жалал Абад облусунда 4, Нарын облусунда 1, Баткен облусунда 2 учур. Бүгүн 2 майга карата Кыргызстанда дагы 13 адамдын анализинен коронавирус инфекциясы аныкталды. Бул тууралуу эртең мененки онлайн маалымат жыйынында коомдук саламаттыкты сактоо башкармалыгынын башчысы Айнура Ахматова билдирди. Анын айтымында жаңы учурлар Бишкек жана Ош шаарында, Нарын, Баткен, Ош жана Жалал Абад облустарында катталды. Муну менен Кыргызстанда коронавирус жуктургандардын жалпы саны 769 адамга жетти. Акыркы суткада 23 бейтап сакайып, ооруканадан чыгарылды. Жан каталган бейтаптары Бишкек шаарында 3, Ош шаарында 2, Баткен облусунда 2, Нарын облусунда 1, Ош облусунда 1, Жалал Абад облусунда 4. Бир сутка ичинде 23 бейтап ооруканадан айыгып чыкты. Бишкек шаарында 9, Ош облусунда 1, Жалал Абад облусунда 2, Нарын облусунда 11. Республика боюнча бүгүнкү күнгө чейин жалпы 527 бейтап айыгып ооруканадан чыгарылды. Бир сутка ичинде 2 медициналык кызматкер коронавирус жуктуруп алган. Жалал Абадда 1, Ош шаарында 1. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 диагнозу менен медициналык кызматкерлер арасында 200 учур катталды. Алардын ичинен 122 медкызматкер стационарлардан айыгып чыккан. Кыргызстанда тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жалпы 769 учуру катталды. Анын ичинде Жалал Абад облусунда 118, Ош облусунда 167, Ош шаарында 113, Чүй облусунда 61, Бишкек шаарында 191, Баткент облусунда 12, Нарын облусунда 97 жана Ысык Көл облусунда 10 учур. Бир сутка ичинде коронавирус жуктуруп алган медициналык кызматкерлердин саны 2 түздү. Алардын ичинен Ош шаарында 1, Жалал Абад облусунда 1. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 диагнозу менен медициналык кызматкерлер арасында 200 учур катталды. Алардын ичинен бүгүнкү күнү 122 медициналык кызматкерлер ооруканадан айыгып чыгарылды. Жалпы катталган учурлардын ичинен 410 аял, 359 эркек. Жан катталган учурларда 4 аял, 9 эркек адам. Ал эми COVID-19 инфекциясынын катталган учурлардын жаш өзгөчөлүгүнө жараша бөлүштүрүүгө токтоло кетсем, 15 жашка чейинки балдар 104 түздү, анын ичинде 1 жашка чейинки балдар 5, 16 жаштан 19 жашка чейинки 22. 20 жаштан 35 жашка чейинки адамдардын саны 221, 35 жаштан 55 жашка чейин 261 жана 55 жаштан жана андан жогору 161 түздү. Республикада дарыланып жаткан бейтаптардын саны 234 түздү. Алардын ичинен оор абалда 11, 5 жандандыруу бөлүмдөрүндө дарыланып жатат. Орточо оор абалда 43, канааттандыраарлык абалда 180. Чыгарылгандардын саны 527 түздү. 5 февраль 2020 жылдан баштап изилдөөгө келип түшкөн үлгүлөрдүн саны 53662 түздү. COVID-19 лабораториялык жактан тастыкталган оорулар менен байланышта болгон жактардын саны 3232 түздү. Белгилей кетүүчү нерсе, байланышта болгондордун саны эпидемиологиялык изилдөөлөрдүн жүрүшүндө өзгөрүшү ыктымал. Ал эми обсервацияда бүгүнкү күндө жаткан адамдардын саны 828 түздү.
спасибо. А теперь давайте послушаем про заражение медиков коронавирусом и стигму, в чем же причина. Расскажет нам проректор Крымской государственной медицинской академии Джумалиева Гульмира Артыкбаевна. Гульмира Артыкбаевна, вам слово. Естественно, до сегодняшнего дня мы видим, что появляется стигма дискриминации медицинских работников, которая основана на непонимании, на незнании. Микрофон Дугвигзоспегичрис. Еще раз извините, здравствуйте. Действительно, есть стигма и дискриминация медицинских работников на основании случаев инфицирования медицинских работников. Такая стигма и дискриминация, она основана на недопонимании самой болезни, ее эпидемиологических процессов, на незнании, на тех страхах, которые есть вокруг коронавирусной инфекции. Хотелось бы отметить, что на самом деле сотрудники организации здравоохранения, которые были вовлечены в мероприятия по борьбе с коронавирусной инфекцией, это группа риска. Не просто группа риска, а группа высокого риска. И тем не менее, если смотреть по цифрам, то процент инфицирования медицинских работников к тому контингенту всего общего количества вовлеченных сотрудников организации здравоохранения в эти мероприятия, он не выше и даже ниже тех цифр выявления инфицированных среди всего населения, имеющих риски заражения. И это при том, что поскольку это группа высокого риска, это декретированный контингент сотрудники организации здравоохранения, которые подлежат обязательному лабораторному обследованию. Поэтому, естественно, выявляемость среди медработников будет высокая именно потому, что есть настороженность среди медработников, они, есть самообращение, есть плановые обследования, поэтому высокий такой процент выявления инфицированных среди медработников. То, что есть такие случаи, естественно, они будут, потому что это тоже люди. Сама инфекция для нас была, скажем так, принципы ее, как острой вирусной инфекции, не новы, но был ново само то, что есть свойства такого нового коронавируса, который способен вызывать и очень быстро развитие тяжелой клинической формы с развитием фиброзной пневмонии. И именно поэтому очень важно, чтобы преодолеть вот эту стигму, дискриминацию, которая мешает эффективной борьбе с эпидемией. Это своевременное обращение. Именно для этого организовано наблюдение, именно для этого организованы все изоляционно-ограничительные мероприятия. Главное, чтобы население понимало, что хотите защитить окружающих, своих близких, носите маски. Хотите защитить себя, держитесь более 1,5 метра на расстоянии. Кроме того, хотите защитить членов семьи, используйте индивидуальные средства гигиены и посуду. Меры очень простые, но в то же время хотелось бы, чтобы население не боялось, а наоборот, при появлении малейших симптомов обращались, не шли, а обращались по телефону в организации здравоохранения, то есть свои ЦСМ. Если не знают, куда он относится, то можно обратиться по горячим линиям. Таким образом, специалист ответит профессионально на ваши вопросы и в случае необходимости направит мобильную бригаду. Именно благодаря, кстати, предпринятым мерам процент инфицирования среди медработников, он на самом деле невысокий. Но были в самом начале некоторые проблемы. Это в частности в закупке качественных средств индивидуальной защиты, поскольку на тот момент границы были закрыты, и довольно тяжело было их приобрести. Но такие небольшие сбои, тем не менее, все равно предпринимаются и используются стандартные меры предосторожности, специальные меры предосторожности. Вот как бы на сегодня это все.
Спасибо большое. И еще один вопрос, который волнует многих, про компенсационные выплаты медицинским работникам, расскажет начальник управления финансовой политики Министерства здравоохранения Кыргызской Республики Атаколов Мирлан Муратбекович. Вам слово. Мамлекеттик тилде. Саламатсыңар, урматтуу телекөрүүчүлөр жана радио угармандар. Компенсационный оплаталар бойынша кыскача маалыматты берип коюу уруксат этиңиздер. Март айында ушу компенсация төлөмдөрүн көлөмү ушу медициналык кызматкерлерге 34,963,000 сомду түштү. Медициналык кызматкерлердин саны март айында 6036 адамды түздү. Бул компенсационный төлөмдөрүн көлөмдөрү кандай болуп чыккан? Мисал алып келсек, карантинное казарменное положениеде иштеген медицина кызматкерлердеги, дарыгерлердеги бир күн иштегенине 2300 сомду түзөт. Средний медперсоналдыкы 2000, жана болсо младший персоналдыкы 1800 сомду түзүп атат. Ошондой эле иштеген мөөнөттөн кийин ал адамдар болсо сөзсүз обсервацияга изоляция болуш керек. Ал изоляцияда болгон күндөрүнө ар бир күнүнө 900 сом түшөт. Башка категория работниктер, бул болсо келип кетип иштеген кызматкерлер болсо, алардыкы болсо ар бир саатына түзүлгөн. Бир саат иштеген мөөнөтү, ушул АЧКка чыгып иштеген мөөнөтү врачтар үчүн 100 сомду түзөт, средний медперсоналдыкы 90 сом түзөт, жана младший технический персоналдыкы 80 сом түзөт. Скорый помощьта иштеген кызматкерлердики ар бир инфицированный больнойду стационарга жеткирүүсү 600 сом түзөт. Средний медперсоналдыкы 500 сом, младший персоналдыкы 900 сом. Бирден белгилеп кетчү нерсе, ар бир сотрудниктеги төлөмдөрү ар кандай болушу мүмкүн. Ал адамдардын иштөө мөөнөтүндө, ушул АЧКта болгон иштөө мөөнөтүнө жараша болот. Рахмат.